Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 18 июнь 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге документтери под бизнеске ылайыкталынып жасалган, сатыла турган мына ушул даяр магазин тууралуу маалымат бермекчимин. Анан эң эле жакшы жери, документтери под бизнеске ылайыкталынып жасалган, анан бул магазиндин артында кошумча 1 соток жери дагы бар. Документтери дагы так экен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, туугандар. Азыр колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылам. Мен турган жер бул Араван районуна караштуу Гүлбар айылында турам. Кайсыл тараптан келген болсоңуздар дагы, Араван районунда жайгашкан Гүлбар айылына кирип келе бересиздер. Гүлбардын кире беришинде оң тарапта жайгашкан ушул Гүлбардын мектебин билесиздер, туугандар. Анын жанында спорт залы дагы бар экен. Ориентирди ушул жерге алсаңыздар болот. Ушул мектеп менен спорт залдын эле жанында ушул даяр бизнес сатылат, туугандар. Мынакей, өтө сонун, эл жыш жайгашкан жерде ушул магазин сатыкка чыкты. Анан так, документтери дагы атайын под бизнеске ылайыкталып жасалган экен. Анан ал жакта контейнери бар, жарымы продуктовый магазин, калган жарымы болсо сулуулук салон экен, туугандар. Контейнердин узун турасы 12ге 3 болуп калат. Анан бул биринчи эшиги салонго кирип кетет, а бул жакта болсо экинчи эшиги продуктовый магазинге кирип кетет, туугандар. Темир эшиги, пластик эшиктери бүт баардыгы коюлган. Темир тосмолору менен экен, айнек терезелери, мына ушундай жарык берүүчү жанагындай лампочкалар дагы орнотулган. Анан эң эле жакшы жери, мектеп менен спорт залдын жанында жайгашкан, туугандар. Кийин ачып, кошумча бизнес кылсаңыздар болот. Локациясы өтө сонун. Мисалы, мына биринчи эшиктен киргениңиздерде бул жагы мына ушундай сулуулук салону, кийин парикмахерская болсоңуздар болот же маникюр, педикюр кыла турган женский салон ачып алсаңыздар болот. Кыскасы, варианттар өтө көп. Мына счетчиктери дагы уланган экен, бүт баардыгы бар, вентиляторлору, электр энергиялары, бүт баардыгы бар. Айнек терезелери пластик, темир тосмосу менен. Контейнердин узун турасын дагы айттым, 12ге 3 болуп калат. Анан мына контейнердин арт тарабында 1 соток жери дагы бар. Кызыл китеби бар, атайын коммерческий документ жасалган, туугандар. Мынакей, бул жагы болсо продуктовый магазин. Анан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калтырылат, туугандар. Мына өзүнүн дагы эшиги бар, ачык деп жазылып турат. Бүт баардыгы калтырылат, туугандар. Аласыздар, келип кадимкидей даяр бизнести иштете бересиздер, туугандар. Мына ушундай. Анан артында өтсөңүздөр, мына жерде кудугу дагы бар экен. Төрт тарабы тең тосулган экен, туугандар. Баасы деле негизинен жакшы баага коюлду. Анан, туугандар, бул жер мындай жөнөкөй чек эмес, документтерин атайын мындай коммерческий кылып жасаткан экен. Алып, мына контейнерди продуктовый магазин, салон, парикмахерская кылып иштетсеңиздер болот. А бунун артындагы 1 соток жерин болсо дагы бир башка нерсе ачып иштетсеңиздер болот. Документтери так экен, туугандар. Мынакей, пескоблок менен тосулган, бүт баардыгы жакшы, сонун. Мына ушундай, туугандар. Дагы кандай маалымат берсек болду окшойт. Колдон келишинче маалымат берген аракет кылдым. Гүлбар айылынын аяк тарабында, кире беришинде жайгашкан. Ориентирди ошол мектеп менен спорт залга алсаңыздар болот. Эл өтө жыш жайгашкан жерде ушул даяр бизнес сатыкка чыкты. Ошко деле жакын, шаарга билесиздер, 20 минутада кеңири кирип барасыздар, туугандар. Эми баарыңыздарды кызыктырган ушул даяр магазиндин, даяр сатыла турган бизнестин баасын айтайын. Баасы болсо, так, 2 миллион сомго бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо, дагы жакшы түшүрүп беребиз деп атат. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, туугандар. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, келиңиздер, соодалашыңыздар. Жакшы кеми болот экен.